Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, достор, жактырмалыктар. Көрүп атканыңыздар, Кытайдагы помпалар экинчи кол. Бул жакта ар түрдүү Зомолондуку жана Саниники, ушундай күчтүү брендтердин помпалары бар. 50 метр, 80 метр, неме, 76 метргече, 50 метрден жогору, 70-80 метрдин аралыгындагы ар түрдүүлөрү бар. Жылдары 2018ден жогору, 2023гө чейин жылдарына жана узундук моделине карата баалар окшобойт. Булордун кабиналары Volvo кабина жана Mercedes кабина, ар түрдүүлөрү бар. Эгерде кимге ким ушундай помпалар керек болсо, байланыссаңыздар болот. Азыр Кытайдын ошол эң чоң помпа сата турган экинчи кол базарында жүрөбүз. Бул жак ушундай тоонун арасы, кээде сигнал, интернет жакшы болбой калат. Эгер кимге ким ушундай помпалар керек болсо, байланыссаңыздар болот. Көрүп ар түрдүү сенедакылар бар. Дөңгөлөктөрүн ушундай жаңыртып берет экен. Экспортко чыга турганда полный текшерип, дөңгөлөктөрүн жаңы койдуруп беребиз. Эгер кимге ким керек болсо, байланышсаңыз. Бул болсо Ховонуку экен кабинасы. Бул жагы мына. Ассалому алейкум, урматтуу достор, жактырмалыктар. Көрүп атканыңыздар, мына бул помпа дейсиңер, биналардын үстүнө ылай чыгара турганы. Мисалы, бул жакта Сайниники бар, Зомолондуку бар, любой бар. Модельдери Мерседестики, Volvo кабина, Хово кабиналар бар. Мына бул 2021-жылдын 540 аттын күчү, 65 метр, Volvo кабина. Көрүп атасыңарбы, туугандар? Мынау болсо Зомолондуку. 这个重量中长度多少？56米，56метрлик。这个那个车头是什么牌子？车头什么牌子？车头？这个是那个上不是，车头是车头好还是那个沃德的？啊，不不不，这个是国产，奔驰。奔驰，Mercedes。啊，不到 Mercedes экен。这是哪一年的？这个是21年的。 21年的。2021-жылдыкы. Мына, туугандар, карасаңыздар, кимдерге ушундай керек болсо, байланыссаңар болот. Азыр ушул Кытайдагы катта ушундай саткан жерге келип атабыз. Мына. Анан кийин дагы мындай бар экен да, мына Саньи дейт. Просто кандай болуп кетти бул? Кичик окшойт бул. Просто мына жака төгүп өткөн ылайды. Мына жерден шланкасын улайт экен. Сразу айдап берет экен да бул. Туура. Ошондой экен бул. Бул алыска шланка менен айдай турган экен. 首先，它这个颜色是有三个颜色：大红、黄色和灰白，三个颜色。下面带推车，可以移动使用。咱们可以做成接220伏的电，直接插电用就可以了。配备无线遥控操作，上升、下降，然后这是旋转。出臂，三节臂完全伸出来可以达到2米75的长度，最大载重是1吨。三节臂完全伸出来载重是300公斤。